Ош шаарында жол эрежесин сактабаган учурлар көп катталгандыктан жол кырсыктары көбөйгөн. Ага ылайык жол кыймылын камсыздоо максатында Коопсуз шаар долбоору тесттик режимде иштеп келген. Бүгүндөн тарта камералар белгиленген жол эрежесин бузуу фактылары боюнча айыппул салына баштады. Бүгүндөн баштап жол эрежелерин бузганда Ош шаарында айыппулдар салынып баштады. Буга ар бир камераны ошо шаардык мэриянын алдында түзүлгөн комиссия жеринде бар бир камераны текшерип чыккан. Бүгүнкү күндө биринчи этапка ылайык 60 камера орнотулганда, экинчи этапта дагы 90 камера орнотулат. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында жаңы мониторинг борбору түзүлдү. Ал жерде 12 кызматкер иштейт. Аларга керектүү техникалар борбор калаадан алынды. Ал жерде мыйзам бузган айдоочуга айыппул салынат. Айдоочулар келип, кайсыл жерде мыйзам бузганын борбордон тактаса болот. Андагы адистер айдоочулардын бардык суроолоруна жооп берет. Атайын окуудан өтүп, атайын адис тестирилип, алар ошол жарандардын кылган камерадан кылган айыппулдарыны талдап, анан ошол дарегине жөнөтүүчү кызматты аткарат. Ал жерде ушу жарандар кабыл алуучу жана ошол айыппулдарды карап, туура же туура эместигин аныктоочу кызматкерлер бар. Пилоттук долбоор жарандардын өмүрүн сактоо жана жолдорду тартипке камсыздоого багытталган. Мындан улам айдоочулар жол эрежесин көп бузган. 20 кесилишке 44 стационардык аппараттар орнотулган. Аны менен катар көчүп жүрүүгө ыңгайлашкан камералар коюлган. Бул долбоордун ишке ашышы мыйзамдуулукту камсыздайт. Бүгүн камералар ишке кирди. Эми биз дагы правиланы бузбай жакшы айдап калабыз. Эми бардык айдоочулар дагы ошентип айдап калышат. Өтө жакшы бул Ош шаарынын тургундарын тартипке салат. Жол коопсуздугунун эрежелерин сактоо бул бардыгыбыздын милдетибиз. Эми көп нарушениялар болуп атат. Ушу нарушениялардан Кудай кааласа сал басылат, эл сал туура жолго түшөт да эми. Коопсуз шаардын долбоору иштеп баштаганы жакшы болуптур. Жөө өткөндөргө. Бирок бизде парковка маселелери бар. Шаардын Монуев көчөлөрүндө азыр курулуш болуп атат. Күндө пробка эртең менен кечинде ошол жерлерге кандай болот? Кесилиштерге орнотулган видео байкоочу камералар айдоочу жол кыймылынын эрежелерин сактабай, жол белгилерине маани бербеген учурда, ылдамдыкты ашырганда, маршруттук унаалар жүрүүчү тилкеге жеңил унаа кирген учурда, айдоочу каршыдагы жол тилкесине чыкканда, коопсуздук корун тагынбаганда, жөө жүргүнчүлөргө жол бербегенде, жөө адамдар өтүүчү өтмөктөн бурулганда, жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жерде токтогондо, светофордогу стоп сызыгын тебелеп токтогон учурда жана тротуарга унааны токтоткон учурда аныктап, эреже бузууну белгилейт. Коопсуз шаар долбоорун Орусиянын Мегафон компаниясы ишке ашырууда. Компания кызматы үчүн 5 жыл ичинде 2,5 миллиард сом киреше табышы мүмкүн. Зарина Рахманбердиева, Мирзат Нуманов, УТРК Ош.